Volkswagen Golf 5, машина тартпай аткан. Диагностика кылганда датчик коленвал, датчик распредвал, сигнал не совпадает деп ошибка чыккан. Механический текшергенде мына сиденьянын астында, буяктан давлениясын өлчөгөндө 2,5 атмосфера болуп атат. Бул жерде негизи минимум 6 болуш керек до топливный фильтр. Бул жерде азыр бензин насос алмаштырдык. Айыбы бензин насос недавно, 5-6 ай мурун. Бул жеринде клапаны бар, ашыкча давленияны сливать эткен. Ушул 2 атмосферадан кийин кое берип калган, машинада давление жок. После топливный фильтр где-то 1,5 атмосферага келип калган. Андан кийин свечалар текшергенде бул свечалар мындай болуп, зазорлор чоңоюп, алмаша турган болуп калган. Булар алмашты баардыгы. Эткен жок. Ушундай маселе боло турган болсо, если что, обращайтесь.